Республика бойынша күні-түні іші алып барған стационарларда 13 мыңден ашық орын дайырдалған. Бүгінгі күнде аның 50% ашығы бошады. Қырғызстанға медицина қызметкерлеріне жәрдем беру үшін келген. Башқұртстанның саламаттық сақтау министрінің орынбасары Евгений Кустов білдіргендей, мұныменен Қырғызстанда эпидемиологиялық қырдау тұрықташып келе жатқанын байқауға болады. Ең басқасы өлкеде вирустың жұғу деңгейі төмендеді. Положительную динамику мы видим, что количество больных поступающих. Биз азыр оң динамиканы көріп тұрауыз. Қырдал тұрықташып келе жатады. Учурда орқаналарда жатқан бейтаптарға қарағанда елдетте сақайғандардың саны көп. Демек қырдал жақшыруда. Ору жұқтырғандардың санының қысқарышы бұл сіздердің өлкеде елдеттің жайылысы төмендеп жатқаннан қабар береді. Кустов коронавирус менен күрөшүүдөгү бул жетишкендиктерди бийлик менен дарыгердин биргеликте иш алып баруусунун жыйынтыгы катары баалады. Абалдын жакшырышы менен санитардык талаптарды көңүл сыртында калтырбоо керек. Анан сырткары ал күз мезгилинде вирустун оортуру жайылат деген божомол пикирлерге ишенбөөгө чакырат. Вирус одинаково агрессивен во все времена. Вирус бардык мезгилде адамдын организмине бирдей таасирин тийгизет. Бул иш жүзүндө далилденген. Вирус мезгилдик болуп бөлүнбөйт. Ал эми эл арасында күздө жуккан вирус оор болот деген пикирге кошулбайм. Акыркы сутка ичинде коронавирустан 263 бейтап сакайып чыкты. Муну менен өлкөдө вирусту жеңгендердин саны 33027 адамга жетти. Ал эми вирустун катталган учуру башка күндөргө салыштырмалуу төмөндөгөн. Саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдиргендей, акыркы суткада 304 адамдан коронавирус чыкты. Бир сутка ичинде республикада COVID-19 илдетинен 6 өлүм учуру катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 1 учур, Баткен облысында 1 учур, Ош шаарында учурлар катталган жок, Чүй облысында 1 учур, Сык Көл облысында 1 учур, Ош облысында учурлар катталган жок, Талас облысында 1 учур, Жалабат облысында жана Нарын облыстарында 1 учур. Бүгүнкү күндө илдетке кабылгандардын саны 40759 кишиге жетти. Көрсөткүч мындан ары жогорулабашы үчүн медицина кызматкерлери, эл аралык дарыгерлер менен тажрыйба алмашуу аракеттерин көрүүдө. Пандемия башталгандан тарта россиялык 50 дарыгер Кыргызстанда ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Иш сапары 16 август күнү жыйынтыктарын айткан медиктер кыргыз дарыгерлеринин эмгегине жогорку баа берди. Алмаш Параталиева, Адлет Марсбеков, 5-канал.